Алты бакан селкинчек, аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16:28. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжара радиосунун жалпы угармандары жана ошондой эле НТС телеканалынын көрөрмандары! Дүйшөмбү күнү кайрадан сиздер менен биргеликте Селкинчек долбоорунда амандашып атканыбызга өтө кубанычтабыз. Бүгүн жылнамада 6-март, күнгө дүйшөмбү. Дал ушул күнү, албетте, кандай гана кыялдар, кандай гана пландар, кандай гана ойлор, максаттар болбосун, баардыгы орундалышына биз тилектешпиз. Бүгүн дагы жан дүйнөңүздү бир эргитип, жан дүйнөңүзгө бир сонун бир маанай тартуулайлы деп Селкинчек долбоорун баштап калган учурубуз. Жалпы угарман жана көрөрмандарды бирге болууга чакырамын. Жаздын 6-күнү өзгөчө күн, өзгөчө эшикте дагы аба ырайы мыкты болуп турат. Кандай гана аба ырайы болбосун, Санжара радиосу жана НТС телеканалы менен жан дүйнөңүз мындан дагы жылы, мындан дагы сонун болоруна кепилдик беребиз. Себеби бүгүн Санжаранын толкунунда мыкты таланттар сиздерге таланттарын көрсөтүп, өнөрлөрүн сиздерге тартуулашмакчы. Бүгүн биз элдик таланттардын тандоо турунун 21- айлампасын баштаган отурабыз. Андыктан келиңиз, 57 77 98 сандарын байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Андан сырткары ушул эле эфирде Санжара радиосунун YouTube каналынан түз эфирде көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эгер сиз жашаган аймакта же шаарда же айылда НТС телеканалы тартпай жаткан болсо, анда интернеттен Санжара радиосу деп издеп, YouTube каналыбызга башпаңыз. Ал жактан түз эфирде бизди көрсөңүздөр болот. Билдирүүлөрдү дагы күтөбүз. Комментарий аркылуу добуш бериңиз. Эгерде 1 саат 45 мүнөт аралыгында байланышка чыга албай калган угармандар келген эки таланттын сүрөтүнүн астына Санжара радиосунун Инстаграм баракчасында катылган билдирүүлөрдү жазып калтырып, эки талантка добуш берсеңиздер болот. Добуштарды кабыл алуу кийинки турга чейин уланат. Ал үчүн сиз Санжара радиосунун Инстаграм баракчасына катталуу болушуңуз керек. Эгер катталбай жөн эле добуш берген болсоңуз, ал добуш эсепке кирбейт. Мына ушундай эрежелерден соң анда мен программабыздын бүгүнкү кадырлуу конокторун сиздерге тааныштырайын. Санжара радиосунун Селкинчек долбоорунда алгачкы ирет конокто отурган эл арасындагы элдик таланттар, учурда келечекте кыргыз маданиятына жакшы бир кызмат кылабыз деп, Кудай буюрса, даярдыкта жакшы билим алып жаткан учуру, жаш таланттар Солтобай уулу Байгелди жана Эркин кызы Сайкал конокто. Кол чабуулар болсун. Мен сиздерди көрүп турганыма абдан кубанычтамын. Байгелди жана Сайкал, өзгөчө ысымыңыздар бар экен, өзгөчө талант окшойсуздар деп баягы сыртыңыздардан баамдап атам. Байгелди жана Сайкал, келиңиздер, жалпы эл менен амандашып, экөөңөр кезек менен, анан кантип катышып калдыңыздар, канча жылдан бери Селкинчек долбоору менен таанышсыздар, ошондой эле каякта окуйсуздар, кайсыл жерден болосуздар, жалпы элге таанышса кетсеңиздер. Сайкал, сиз баштайсызбы же Байгелди? Байгелди баштасын. Келиңиз, Байгелди. Саламатсыздарбы, жалпы биздин угармандар. Мен өзүм Талас жергесинин Кара Буура районунун Бакыян деген айылынан болом. Ошол жерде орто мектепти аяктагам. Андан кийин бул жака келип чоң окууга тапшырып калдым. Кайсыл жерде окуйсуз? Азыр Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде окуйм. 4-курстамын. Мени тарбиялап, ырдоого, комуз менен ырдоого үйрөтүп жүргөн, сыймыктана турган агайым Кылычбек Бекишев. Жакшы. Өзүм ушу Селкинчек долбоору жөнүндө мен деген университетке келгенден баштап эле таанышмын негизи. Анткени биздин группалаштар чогуу ырдап барып калышканда көрүп калчумун. Ар бир эфирлерди калтырбай көрөм. Кыялданчу элеңиз, катышсам, ырдасам, ушул жерге отурсам мен деп? Ой, чоң кыялым болчу. Ошол кыялымдын бири бүгүн ишке ашып атат десем жаңылышпайм. Ой, азаматсыз. Туура эле кыялдангансыз. Себеби сиз отурган жерде мыкты таланттар тарбияланып, Ооба. сизге окшогон элдик таланттардын арасында жеңүүчүлөр болуп, андан сырткары кыргыздын каймактары маданиятыбызга эмгек сиңирген эл артисттери, чоң-чоң биздин таланттарыбыз дагы ушул жерден жалпы элге өнөрүн тартуулап келген. Алардыкы дагы сизге жуксун, кыялыңыз орундалып атканына өтө кубанычтабыз. Азаматсыз, Байгелди, өзгөчө ысымыңыз бар экен. Келиңиз, Сайкал сулуу, сиз кайдан келдиңиз? Сиз кайда окуйсуз, сиз кайсыл жердин аккуусусуз дегендей? Саламатсыздарбы? Мен Жалал Абад областына караштуу Чаткал районунун Жаңы Базар айылында туулгам. Учурда Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде окуйм. Устатым Айпери Акматова. Мен дагы ушул Санжарага катышыш менин кыялым болчу бир убактарда. Ошол азыр аябай сүйүнүп, анан сүрдөп аткан учурум. Сүйлөй бериңиз, баары жакшы. Биздин Байгелди жактыбы? Биз экөөбүз таанышпыз негизи. Экөөбүз группалашпыз. Бир группада окуйсуңар? Ооба. Жакшы экен. Бирок эми ошентсе деле Селкинчекте экөөңөр отуруп көргөн эмессиңер да. Ооба, отуруп көргөн эмеспиз. Жакшысыңбы, бүгүн кайсыларды ырдайсың же болбосо эмне болду, бүгүн өткөндө сабакка келбей калдым деген бир сөздөр болбосо, бүгүн биз махабат майданында деп койсом болот. Селкинчекти махабат күүсүнө салабыз. Экөөңөр бири бириңерге жан дүйнөдөгү чыккан ырларды арнашасыңар. Мындай мүмкүнчүлүк мектеп сабак учурунда болбосо керек, менимче. Туурабы, Байгелди? Ооба, туура. Жигиттик кылып, шоктук кылып, бүгүн мен сизге жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берем. Сайкалдын болгон жүрөгүнөн орун алыңыз, макулбу? Аракет кылабыз. Программабыз баштадык анда. Анда сиз баштайт окшойсуз, Байгелди. Сайкалдын жүрөгүн алыш үчүн биринчи селкинчекке отургузуп, шашпай үйрөтүш керек да, туурабы? Ооба, анда эмесе мен Муса Баятовдун «Сагынам» деген чыгармасын аткарып берейин. Баракелде, келиңиз. Сагынам гана сенин, ойлонуп, самадым гана кеңсебей кадырын, кайсы эле гана күнүң ай өчүрүп, жүрөктүн гана күйгөн, эй, жалынын, ай, жалынын. Аттандым гана алыс, эртеси алтыным гана мындан, эй, келсечи, аралаша гана ойнобай бир жүргүн, акындын гана сүйгөн, эй, эркеси, ай, эркеси. Ар кимдин гана ойлойт, эй, сүйгөнүн, алтыным гана мындан, эй, жүрөбү, айылыңда гана жүрөт, ай, булбулу, акындын гана сүйгөн, эй, жүрөгү, ай, жүрөгү, аралаша гана ойнобай бир жүргүн, акындын гана сүйгөн, эй, жүрөгү, ай, жүрөгү. Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Байгелди, чын эле ичинде сагыныч сезимдери абдан бир канча убакыттан бери жаткан окшойт. Бүгүн бир жакшы мүмкүнчүлүк болду окшойт да, аябай кабагын түйүп алып, болгон жүрөктөгүсүн төктү. Эми келиңиз, сиз эмне кыласыз? Сайкал, кандай чыгармаңыз менен жооп Медина бересиз? Абылбаевдин «Ойлончу» деген. Ай, жакшы, келиңиз. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Мезер кетет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Көзүң укмуш акчыны да караган, көп караба жүрөгүмдү жаралап. Көңүң болсо бир бергиңди түшүндүр, киши жалдап сүйө албаймын паралап. Сүрдөп кетем капыс жерден кабылсам, кечирип кой, мен сүйүүдөн жаңылсам. Жалгыз сага жарашкансып көрүнөт, кайсыл күнү кандай жолук салынсам, кайсыл күнү кандай жолук салынсам. Мага жолук салып койдуңуз. Кол чабуулар сизге, азаматсыз. Анан жөн эле жолук салбай, элестетти да. Отургузуп койсо да бир жөн да. Ошо да. Жолук салып отур. Байгелдин жолук салып отурганын элестетип алып күлүп атасыз өзүңүздөн өзүңүз, э? Мен ойлоп атам, Байгелди кара торусунан келген жакшынакай эле келин болмок, узун бойлуу, э? Эгер жолук салынса, бирок деген Байгелдиге кандай галстук же болбосо кандай калпак жарашмак деп жакшы болмок, э? Сүрдөп кетпеңизби, эч нерсе эмес. Жакшы, ардактуу армандар, Солтабай уулу Байгелди жана Эркин кызы Сайкал, добуш берем деп келген алгачкы мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, саламатсызбы. Эң сонун, өзүңүз кандайсыз, Казыбек мырза? Кутман кечиңиз менен. Биз сизди угуп атабыз. Мен добушум Сайкалга. Сайкалга. Жолук салганы жактыбы? Аябай жагып калды. Рахмат, бар болуңуз. Каттап коелук добушуңузду, келип туруңуз. Эми группалаш болгон үчүн тамашалап атпайбы? Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Коспан, кечиңиздер менен. Ой, Каныбек мырза, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз жакшысыңарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Эң сонун, кандайсыз? Келиңиз. Сизге да жолук салалыбы деп коеюн. Тамаша, келиңиз. Мен калпак эле кийип турбайынчы азыр дегендей. Ошо өткүзчү. Жакшы, бүгүн да жакшы таланттар келди. Башталышы жакшы болду. Байгелди инибиз сагынып келсе, арындашыбыз ойлондуруп койду го. Ооба да. Ойлойсуңбу деп эме. Керек болсо жолук салам деп, э? Керек болсо жолукка салып коем деп. Жакшы, программанын башы жакшы, таланттарына ташкындай берсин. Ушу бул студияга куш келипсиңер. Арындашым, иним, сиздер да ошо бул жерде канча залкарлар, канча атактуулар келип, ушул жерде өздөрүнүн таланттарын көрсөтүп кетишкен. Силерге дагы жуксун демекчимин. Анан эми добушумду Алмагүл карындашыма беребиз эми. Мырзачылык майрамда келе атпайбы? Ооба да. Ошого отурлай дегендей. Туура кыласыз. Бар болуңуз, жигиттик бар болуңуз. кыласыз. Эфириңер тунук болсун. Дальше дагы угуп баштайбыз дегендей. Ооба. Бар болуңуз. Рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Биздин угарманыбыз Москвадан байланышка чыгып атат. Ар дайым бизди онлайн угуп, күн сайын кабардар болуп турат. Рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Аман жүрүңүз, Москвадагы жалпы жердештерге салам айтып барыңыз. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, Алмагүл, саламатсызбы? Кош келдиңиз, Кенже эже, кандайсыз? Жакшы, келаткан майрамыңыз Майрамыңыз менен. менен сизди дагы куттуктайм. Саламатсызбы, балам, иним, кызым? Силерге ден соолук, балам, кечээки майрамың кут болсун. Ден соолукта бол. Кызыма ден соолук, келаткан майрамың кут болсун. Балам, сага бүгүн кал жакшы. Балам, Ау. бүгүн Тилек иним туулган күнү эле. Ошо Тилек иним алып айтып, жакшы ырыңды ырдап кой. Добушумду сага берем, алтыным, бар боло кой. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Каттап коюп, добушуңузду келип туруңуз. Келиңиз анда, Байгелди Тилек мырзаны чын дилден куттуктайлы, ден соолук каалайбыз, өмүрлүү болсун. Анан жакшы чыгармаңызды арнап коюңуз. Кайсыл ырды аткарасыз? Тилек мырзанын туулган күнүнүн урматына болсун анда Элмирбек Иманалиевдин «Аруу затым» деген чыгармасын. Эй, бали. Аруу затым, ай чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай, качанкы бир мен жоготкон асманым. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп. Кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Бир жылан сойлоп өтүп сүйүмү, бир заматта ойроң болгон дүнүйө. Өзүң менен айыкчудай сезилип, эй, өзүм билбейм неге мынча сүйүнөм. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп. Кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Тагдыр мени каалагандай калчадың, атың калсаң алып бүтчү чарчадың. Жаштык узап кете электе бир жолу, эй, жашоо берчи жашылындай арчаным. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп. Кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Эй, баракелди, азаматсыз, кол жабуулар сизге. «Аруу затым, айланайын мага бир жолук» деп жакшы чыгармасы менен биздин таланттуу жигит Солтабай уулу Байгелди. Ардактуу армандар жана көрөрмандар, 57 77 98 сандарды байланышыңыздагы келген эки талантты колдоп бериңиз. Бүгүн элдик таланттардын 21-чи айлампасы тандоо турдун. Эсиңизге салайын, эгерде каалоочулар болсо, сиз жашаган айылда, аймакта, шаарда катышпай калгандар Селкинчек долбоорунун кастингине, анда онлайн деле өтсөңүз болот. Ал үчүн 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге ырдаган видеоңузду салып жибериңиз. А эгер биздин калыстар тобуна сиздин ырдаган жаккан болсо, эфирге чакырганга даярбыз. Мейман бар, «Аруу затым» деген жакшы ырдан кийин добуш берүүгө келген. Саламатсызбы? Алло, кандай, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Майрамыңыз менен сиздин дагы. Мен Динара. Азыр балага берип коеюнчу, болбосо аты ким, Байгелди эмеси? Байгелди. Байгелди, ошого. Мейли, жакшы окусун, жакшы кыргыздын эмелерине болсун. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап коеюн, кыргыздын мыкты жигиттеринен болсун дейт. Добушун Байгелдиге узатты. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Тогдурбек байкем, кандай жүрөсүз? Жакшы, кудайга шүгүр. Кандай, Алмагүл карындашым, ден соолуктар жакшыбы? Рахмат, сонун. Жеңем майрамы менен жакшыбы, баары жакшыбы? Бүгүнкү эки жаш талантка ден соолук, чыгармачыл ийгиликтерди каалайм, бийиктиктерге жете беришсин. Жаңы эле келдим жаңы жумуштан, жакшы ырдап атышыптыр. Мен эртеңки, бүрсүгүнкү келаткан 8 март байрамыңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун. Бул дүйнөдө кандай жакшылык болсо, ошонун баарын каалайм. Мен карындашыма добушумду берип коеюн. Жакшы туруңуздар. Чоң рахмат, бар болуңуз, Тогдурбек байке, ден соолукта болуңуз ар дайым. Сизди кубанычтабыз. Добушуңузду Эркинбек кызы Сайкал сулууга узатып койдук. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Рахмат, Алмагүл, келаткан майрамың менен. Чоң рахмат. Ушу эки талантты, эки жашты ырас жакшы маңдайыңызга коюп алып ырдагандар аябай жакшы экен. Келечеги кенен болсун, бактылуу болсун. Ушу балдарга жакшы тилегимди каалап, кызыма берип коеюн. Бар болуңуз, чоң рахмат. Каттап койдум. Атыңыз ким эле? Сүйүнбек. Сүйүнбек. Бишкектен көрүп атам. Кубанычтабыз, келип туруңуз. Добушуңузду Сайкал сулууга узаттым дагы, ырдоо кезегин дагы Сайкал сулууга берет экенмин. Кагылайын, арузатым, айланайын, мага бир жолугуп койсоң болот дейт. Анда сиз? Мен добуш берген баардык байкелериме деп коесузбу? Рахмат айтам, ошол байкелер үчүн ырдап коеюн. Да, кызганып атат атайын Байгелди. Саргайгансып көзүндөгү бак, кир жалгансып жаштыктагы жак, өзгөрүлбөй тура бербестен, эл алдында, журт алдында келетир дагы. Жашадым, өмүрүмдү ырга арнадым, бирок дагы шайыр заманда жапжаш болуп келе жашагым. Кыярса да кызык кырдаалын, эмгектенген элдин жыргалы, шаңкылдаган шайыр заманда, эл алдында, журт алдында келетир дагы, эл алдында, журт алдында келетир дагы. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Эркинбек кызы Сайкал эл алдында ырдагым келет деп, байкелериме арнайын деди эле. Байгелди сүп сүп деп койду, комузубуз кетти окшойт. Ардактуу угармандар, эми биз добуштарды угалы, пикирлерди кабыл алалы, андан соң улантабыз. Келген таланттарды колдойм, добушумду берем десеңиз, анда 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Саламатсызбы? Алмагүл, саламатсызбы? О, кош келдиңиз. Келе жаткан байрамыңыз менен. Рахмат, өзүңүз менен дагы, алтыным. Чоң рахмат. Жаркылдаган кыз. Мен элде эсен көрүп атам, анан мен Какен апаммын. Какен апа. Мен чалып атам Бишкек шаарынан. Кубанычтабыз, Какен апа. Могу жигитке берип койчу, алтыным. Жигитке. Жакшы ырдайт экен. Байгелдиге добуш узатабыз. Экөө тең эле жакшы ырдайт экен, жигитке берип кой. Макул, сиздин тандооңуз болду. Эки талант тең жакшы ырдайт деп атасыз. Албетте, Калыстар тобунун тандоосу менен келип олтурат. Кийинки мейман бар добуш берүүгө келген. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, кандайсыз? Майрамыңыз менен келе жаткан. Рахмат, сени да майрамың менен, ал да кызымды да майрамы менен куттуктайм. Сага сулуу эфир. Эки жаш жакшы басат экен, өркүндөрү өсө берсин. Мен добуш эмеге берейин, балама. Байгелди деген жигитке, э? Байгелдиге. Макул, бар болуңуз, чоң рахмат. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бериш керек эреже боюнча. Шаарыбыздын коду 0312. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кандайсыз, Динара эжекем? Кутман кечиңиз менен, майрамыңыз менен куттуктайбыз келе жаткан. Ооба, келе жаткан силердин да 8-март майрамыңар менен мен да куттуктайм. Ден соолукта болгула, аман болгула. Байкал менен Байгелдиге чыгармачылык ийгилик, анан Байгелдиге упайыбыз. Бар болуңуз, Динара эжекем. Сокулукта көрүп атасыз бизди. Чоң рахмат. Азырынча дал ушундай добуштар улантабыз анда. Эл алдында келет ырдагым, жанагы байкелериме ырдагым келип атат деп атпайбы, Сайкал? Эжелерим ырдайт окшойт. Уруксат бересизби, байкелерге ырдай бер деп айтасызбы? Жок, бербейм. Эл алдында келет ырдагым деп байкелерин арына ырдаса, анда мен «Билесиңби» деген бир Иманалиевдин чыгармасын аткарып берип коеюн. Баракелде. Байкелерге ырдаган кандай болот, билесиңби дегенде. Мен сендик элем, кучагым кенен, жүрөгүм туштап жүрөгүң менен меники болуп ай сезилчү денең, кездешкис болуп ай узадык эле. Мен өпкөн бойдон ай сен өпкөн бойдон кездешпейт азыр бир ошол денең. Мен өткөн жолдон ай сен өткөн жолдон. Саргайган күздө санам жок жүздө, телегей тегиз шуруңдай тизме, түбөлүк болуп ай сезилчү бизге. Телмирип тиктейм ай тетиги жаным, сен сүйгөн айдың ал мен сүйгөн айдым, сезимтал элең сезерсиң дайым, сен тарткан кайгың ал мен тарткан кайгым, сезимтал элең сезерсиң дайым, сен тарткан кайгың. Кайгы. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Солтобай уулу Байгелди, ардактуу угармандар, Санжара радиосунун Селкинчек долбоорунда «Сен тарткан кайгы бул менин дагы кайгым, ошол себептүү байкелерге арнап ырдап атам» деп, мени кызганба деп ырдап өттү окшойт. Азыр добуштарды каттагандан соң Сайкал кандай жооп берет, чогуу билебиз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандай? Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Келип жаткан майрамыңыз менен, негизи эле жаз майрамыңыз менен. Өзүңүн дагы келе жаткан майрамың менен, ден соолукта бол. Чоң рахмат. Алдагы эки талантка кааларлык ден соолук, таланттары дагы алдыга ээрчип өтө берсин. Мен мынагу балага берем добушумду. Бар болуңуз, чоң рахмат. Мындан ары турган болсоңуз, сынагыңызды же үн алыңызды азайтпасаңыз, ушинтип жаңырып тоскоолдук жаратат. Башка угармандардан дагы мына өтүнүп кетели, үн алыңыздын үнүн азайтып алыңыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Мен Бишкектен Гүлнара. Эки талантка ийгилик каалайм. Менин добушум кызга, жердешим экен. Бар болуңуз. Сайкал сулууга каттап коюп добушуңузду ыраазычылык билдиребиз. Кийинки мейман бар байланышта. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Мен эме добуш берейин дедим эле аларга. Угуп атабыз. Кыздар, келаткан майрамыңар менен астыңар дагы. Чоң рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Бала да, кыз да аябай жакшы ырдаган балдар экен. Өнөрлөрү өркүндөй берсин. Мен бул балага голос берип коеюн. Атыңыз ким эле, эжеке? Мен Бишкектен Чынары. Чынар эже, сиз НТСтен көрүп атасыз, э? Мен көрүп атам НТСтен. Бар болуңуз. Чоң рахмат, Чынар эжекем. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирип, добушубузду Байгелди жигитке каттап койдук. Келиңиз анда, ырдоо кезеги кайрадан Сайкал сулууда. Сайкал, сиз гитарада ойнойсузбу? Ооба. Байгелди дагы, э? Ооба. Биздин кызга биздин жигит жарашат болуп келген турбайсыңарбы, э? Сайкалчалык ойной албайбыз, бирок ойнойбуз да эптеп. Ооба. Жакшы экен, азыр ага да күбө болобуз. Ага чейин кайсыл чыгармаңызды жооп бересиз? Угузчу бир сөз. Эй, Валя. Күнүгө бизди далдалап, күнүгө сөт алмабап, козгогум келип сырыңды, колуңду эле коем кармалап, кармалап. Сезгенсип күлө карасам, сүрдөнүп сөздөн адашам, эң эле ачык жан элем, эмне үчүн минтип баратам, баратам. Аракет кылып күндө эле айтайын десем бирдеме, негедир жүрөк жалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Неге жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Эй, баракелди, кол чабуулар сүрдөңүз, баары жакшы болот. Чочубаңыз. Же Байгелди көз кысып койду, э, акырын көрсөтпөй. Жакшы, программабызды улантабыз. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан мейман бар, кабыл алсам. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл. Жакшыбыз, кандайсыз? Ибадат эжекем, майрамыңыз менен. Рахмат. Кутмандуу кеч. Рахмат, бирге болсун. Алмагүл, бүгүн ушундай жаркыраган бир жаздын шоолалары экранга ушунчалык бир нурларды чачып атат. Экраның ушунчалык ачык, көркөмдүү, кооз отурган уул кыздар да жарашымдуу, биздин студент кыздар, уул кыздар экен. Таттуу жашоонун бактылуу күндөрүн өткөрүп аткан кездер экен. Ач болуп, ток болуп, бар болуп, маданиятка мына кармашабыз деп бет алышып отурушат. Жеңиштер болсун, окуунун ийгиликтери болсун, бакыт таалайлар көп болсун. Тилеп турган ниетиңиздерге жеткиле, уул кыздар. Сайкал кыз, сулуу кыз экенсиң. Чачты дагы өстүрүш керек, тишти андан да жакшы кылып багыш керек, жарашыктуу, балбылдап, өңүң жакшы, жылдыздуу экен. Аман бол, бактылуу, эне деген жакшы күндөргө жеткиниң. Байгелди, байлыктын аркасынан кубалабай, комуз менен маданияттын туу чокуларына жеткиниң. Элге берген жакшы, бактылуу күндөрдүн, жакшы сыйлыктарга жете бергиле, бар болуңуздар. Майрамыңыздар менен жаз күнүндөй жакшылыктар келе берсин, бал ширин таттуу күндөр рахат менен өтө берсин. Айнагүлгө, ой, Алмагүл, сага чын ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Добушумду сулуу кызга берейин. Сайкал кыз, келечек бакыттар көп болсун, бар болуңуздар. Кыргыз элине бакыт таалай, жаз күнүндөй жакшылыктар келе берсин. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Сизге дагы баардык жакшылыктарды каалайбыз. Жакшы сөз жан эргитет деп бекеринен айтпаса керек кыргызда. Сайкал огош бетер эргип, огош бетер күлүп, огош бетер жырмайып, жан дүйнөсүндө ого бетер Байгелдинин баягыдан да катуу сүйгүсү келип кетти. Мейман бар бизде. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Чаткалдан чалып атат элем, добушумга карындашыма берип коеюн. Чаткалдай болобу? Атыңыз ким эле? Талайби. Рахмат сизге, каттап койдум добушуңузду Сайкал сулууга. Кийинки угарманыбызды каттайлы. 57 77 98 0312, бул шаарыбыздын коду. Угуп жатканыңыз Санжара радиосунун Селкинчек долбоору. Алло, саламатсыңарбы, Алмагүл? Саламатсызбы, кош келдиңиз. Келе жаткан 8-март майрамыңар менен куттуктайм кызым экөөңөрдү. Мындай майрамдын далайын өткөргүлө. Сизди дагы куттуктайбыз. Эки балага рахмат, чыгармачылык, ийгилик, ден соолуктар чың болсун. Менин добушум балага. Байгелди деген жигитке. Токмоктон Гүлмира эжем. Гүлмира эжемдей болобу, келиңиз. Рахмат айтам сизге. Күн сайын байланыштабыз. Жадырап жайнап келип туруңуз, добушуңузду Байгелдиге каттап койдум. Уланта Байгелди угузчу бир сөз деп, анан иши кылса айтоор табышмактуу жооп берип атат. Жанагы байкелерге ыр арнагандан бери. Кандай кылалы? Кечирим сурагандай болот окшойт да. Мен анда бир өзүмдүн автордук чыгармамды аткарып берейин. Эне? Сөзү оон өзүмө таандык. Бала кезим деген чыгармамды аткарып берейин. Бали. Сөзү оондой болобу, гана угалычы. Катырам барынды кай тарапка баратканыбыз билинбей, капырай биздин ой кайра кайра үзүлгөн үмүт жибиндей, кайда калды кайдан ай, улам кулап улам турган балалык кезим эми кайда кайдан ай, эч нерсени ойлонбогон баё бир сезим. Агылып жылдар ай, алоолодум ичине түшүп, жалындым. Кири жок ойногон кичинекей бала кезимди сагындым. Кайда калды кайдан ай, улам кулап улам турган балалык кезим эми кайда кайдан ай, эч нерсени ойлонбогон баё бир сезим. Дөңгөлөктү таш менен кууган эле, Агын сууну чын менен буган элек, дөңдөн ылдый муз бетин сылап өтүп, дөңгөлөктү зым менен кууган элек. Ошол кезгең эч нерсе жетпейт элең, ойноп кечкен убакыт өтпөйт эле. Тийип ташка, темирге, кулап чаңга, тизебиздин жарасы кетпейт эле. Кайда калды, кайдаң ай, улам кулап, улам турган балалык кезим? Эми кайда, кайдаң ай, эч нерсени ойлонбогон баё бир сезим, эч нерсени ойлонбогон, эч нерсени ойлонбогон баё бир сезим, балалык кезим, балалык кезим. Ай, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жакшы чыгарма экен. Студент болуп келип, бул жакта бир ай жүргөндөн кийин жаралган ырлардан окшойт, э. Жакшы, керемет, сонун чыгарма экен. «Кайда калды балалыгым» деп ушундай бир сыздап ырдаганыңыздын жөнү бар экен, жайы бар экен дегендей. Дагы чыгармачылыкта ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы чыгармаларды жаратсаңыз, мыкты мыкты ырлар жаралышудай буюрса. Мейман бар бизде байланышка чыккан, кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло. Отман кечиңиз менен. Алло. Саламатсызбы, мен сизди угуп атам, майрамыңыз менен. Алмашка. Оу. Угуп атасызбы? Биз сизди угуп атабыз, эжеке, кандайсыз? Майрамыңыз менен жаз. Майрамыңыз кут болсун. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Канчадан бери байланыша албайм. Бүгүн сизге жеткениңизге Алла ыраазы болсун. Сизге мен биринчиден өзүңүзгө чоң бир каалоо тилек айткым келет да. Чоң рахмат. Сиздин өңүңүз, сиздин сүйлөгөн сыпатыңыз бул дүйнөдө ар бир адамдын жүрөгүндө. Чоң рахмат айтканыңыз. Бири алпамыш болсо, экинчиси сүт болот. Рахмат. Бактылуу күндөрдү жана жүрөгүңүзгө көктөмдү каалайм. Чоң рахмат. Эмне деп айтаарымды да билбей атам сизге. Терең терең ыраазычылыктарды каалайм. Чоң рахмат. Ал дагы балама ишиңизге ийгилик, эртеңки майрамыңыз менен. Сизди дагы куттуктайбыз. Атыңыз ким эле, эжеке? Атым Бишкектен айтып атам, Жумакан. Жумакан эжекебиз. Бар болуңуз, сизге да баардык жакшылыктарды каалайм. Ден соолукта болуңуз, өмүрүңүз узак болсун. Ар дайым биз менен болгонуңуз үчүн ыраазычылык билдирип, добушуңузду Байгелдиге узатып койдум. Саламатсызбы? Алло. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Кандайсыз, өзүңөр кандайсыңар? Жакшыбыз. Жакшынакай күйлөнүп атабыз. Майрамыңыз менен. Алмагүл, өзүңдүн майрамың менен. Чоң рахмат. Сага кааларыбыз ден соолук, дайым элдин кишиси болуп, ушинтип жаркылдап жайнап жүрө бер. Үй бүлөң менен аман бол. Чоң рахмат. Могу балдарыбыз ырдап атат, ушу балдардын экөө тең эле жакшы ырдап атат. Могу кызыма берсем деп атам. Макулбуз. Бишкектен Нурай. Нурай апа, бар болуңуз. Ден соолукта болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Сайкал добушуңузду каттап койдум. Ар бир айлампада үчтөн угарман, ардактуу угармандар, эгерде НТС телеканалы сиз жашаган аймакта же шаарда же айылда тартпай жаткан болсо, балким көрсөтпөй жаткан болсо, анда радиосунун YouTube каналына катталыңыз дагы, ал жактан бизди түз эфирде көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Андан дагы айткым келет, Санжара радиосунун YouTube каналына катталып койсоңуз, күн сайын сизге билдирүү келип турат, НТС телеканалынын, Санжара радиосунун селкинчек долбоорун көрүү үчүн. Андыктан катталып, жазылып, келген таланттарга билдирүүлөр жазып калтырыңыз. Ошондой эле Instagram баракчабыздан добуш бере албай калгандар эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн добушуңузду узатып койсоңуз болот. Ал үчүн биздин каналга катталуу болушуңуз шарт. Добуштарды кабыл алуу кийинки турга чейин уланат, андыктан катталып, жазылып, добуш бергенге жетишиңиз. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, кош келдиңиз. Алло. Кутман кечиңиз менен, майрамыңыз менен куттуктайбыз келе жаткан. Рахмат. Өзүңөрдүн да майрамыңар менен, алтындарым. Рахмат. Санжыраңар аябай жакшы болуп атат, алтыным. Кубанычтын кучагында жүргүлө, бакыттын балын татып жүргүлө, алтыным Алмагүл. Мен сени аябай эч бир передачаңды калтырбай көрөм. Рахмат чоң. Ден соолукта бол, балдарыңдын урмат сыйын көр, алдыңа кетейин. Рахмат. Мен деле пенсионер кемпирмин, эме, могу кызыма берейин деп атам. Бар болуңуз. Көпөлөктөй болуп учуп жүргөн ушул кызыма берейин. Рахмат, бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Сизге дагы баардык тилектерди. Рахмат, рахмат. Ар дайым биз менен болгонуңуз үчүн сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Караңызчы, биздин угармандар абдан кыраак, биздин Сайкал сулууну көпөлөккө салыштырып атат. Чын эле, мен да эртеден бери кимге окшош деп атсам эле, көпөлөк экен. Ушундай бир жаз келгенде бир башкача көпөлөктөр чыгат го, жашыл, кызыл, сары, ар кандай. А биздин Байгелди чоң чымыны бар экен, ыр чыгарганын эле байкабайсыңарбы? Мындай чоң канаты бар, дүрүлдөп учкан бир чымдар болот го, ошондой. Көгөндө. Көгөндөр жайында эле чыгат. Сиз мындай жакшы чымдардан экенсиз да, кара туурусунан келген. Тамаша, ардактуу угармандар, эки талантты колдойм десеңиздер, билдирүүлөрдү жаза бериңиз. Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасынан добуштарды күтүп жатабыз. 17 саат 14-мүнөттү көрсөтүп турган учур экен. Бизде НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда жарнамалык түрмөк бар, андан соң улантабыз. Ага чейин мен сиздерге кулак кагыш кылып айта кетейин: Селкинчек долбоорунун элдик таланттарына катышкыңыз келип жаткан болсо, анда 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге ырдаган видеоңузду салып жибериңиз жана аты жөнүңүздү, телефонуңузду калтырып коюңуз. Бизде онлайн кастинг уланып жаткан учуру. Жалпысынан биз 80дей жупту азыр тандоо туруна катыштырып жатабыз. Андан аркысы кандай уланат, аны убакыт көрсөтөт. 80нин ичинен эң көп упай топтогон 40 гана жуп алдыңкы турга өтөт. 40тан 20, 20дан 10, 10дон беш жуп тандалып олтуруп, бештин ичинен биринчи, экинчи орун үчүн жыйынтык чыгарабыз. Жыйынтык Санжыра радиосунун жыл жыйынтыктоочу концертинде белгилүү болот. Ал концертибиз ноябрь айынын соңунда, кудай буюрса, Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын чоң залында жандуу түрдө өзгөчө концерт болот. Санжыра радиосунун жыл жыйынтыктоочу концерти жылда башка багытта дагы ийгилик жараткан, баардык номинациялар боюнча сыйлыктарды ар дайым Санжыра радиосу тапшырып келген. Быйыл дагы мына ошол Селкинчек долбоорунун элдик таланттарынын жеңүүчүлөрү кимдер болот, аны сиздер гана аныктай аласыздар. Андыктан бүгүн келген таланттар дагы мына ошол филармонияда ырдап, өзүнүн талантын көрсөтүп, жакшы бир ийгиликке жетсин деген тилегиңиз бар болсо, анда сөзсүз добуш берип, колдоп койгонду унутпаңыздар. Жарнамадан соң улантабыз, биз менен болуңуз. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада Селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17 саат 23-мүнөт. Ардактуу угармандар, угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Биз программабызды улантабыз. 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан учуру. Эки талантты колдойм десеңиз, анда катарыбызга кошулуңуздар. Программабызды уланталы. Ырдоо кезеги Сайкал сулууга келген. Сайкал, келиңиз, кандай ыр менен программабызды улап бересиз? Азыркы учурдагы белгилүү болуп Асхат Жетиген байкебиздин ыры «Зарыкканда». Гитараң коштосундай. Ажарың арбалып, дидарың зарланып, муңганып ырың булбул кушка айланып, кыйноо салган кылыгың кызгалдактай буралып, үн кечке созом обон көкүк болуп үн салып, үн салып, эй, үн салып, ой, үн салып. Айыбы жок жаралган ажайып көркөмүңө ашыгып ырдадым, асыл кечим өзүңө, өчпөс болуп жанарсың өр сымал жүрөгүмдө, өзүң гана болсоң дейм өмүрлөшүм өмүрдө, өмүрдөң, эй, өмүрдөң, ой, өмүрдө. Миң сулуунун ичинен бир өзүңдү каалаймын, туткуну болдуң эркем тушалган бул жагдайдын, бир өзүңдү ойлоймун, бир өзүңдү самаймын, тагдырга башым ийип таттым сен деп убайын, убайым, эй, убайым, Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Эркинбек кызы Сайкалдын аткаруусунда дал ушундай жакшы чыгарма программабызды улап берди. Ардактуу замандаштар, угуп жана көрүп жатканыңыз Санжара радиосунун Селкинчек долбоору, элдик таланттардын тандоо турунун 21-айлампасы уланып жаткан учур. Бизде болсо байланышка чыккан меймандар бар, алардын дагы пикирлерин угалы. Бүгүнкү келген таланттардын кимисин колдойсуз? Олтобай уулу Байгелди же Эркинбек кызы? Ар бир угармандын пикири жана добушу биз үчүн өтө маанилүү. Эгерде сиз добуш бере албай атсаңыз, анда Инстаграм баракчабыздан кат узатсаңыз болот. Саламатсызбы? Алло, алло, саламатсызбы, кандайсыз? Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Кандайсыз? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келдиңиз. Сонун, өзүңүз кандайсыз? Баары жакшыбы? Баары жакшы, рахмат. Майрамың менен. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Анан эки талант таланттарын бала жигитке. Атыңыз ким эле? Эрмек, Жети-Өгүздөн. Жети-Өгүздөн Эрмек байкем. Жети-Өгүздө аба ырайы жакшыбы? Бизди НТСтен көрүп атасыз, Жети-Өгүздө? Жок. Айтасыз, калаадан угуп атам, радиодон. Атасыз. Вопрос этип берелим мен дагы. Кайра. Кандай дейсиз? Макул, билдирүүңүздү жөнөтүп коюңуз. Макул. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдиремин, байланышкан үчүн рахмат айтамын. Каттап койдум. Бизде болсо кийинки мейман бар, кабыл алсамын. 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Кош келдиңиз. Жакшы болот. Мен добушум. Кимге? Атым Нурсултан. Нурсултан мырза, кимге добуш бересиз? Кардашымга добушум. Рахмат, рахмат, каттап алдым добушуңузду. Ыраазычылык билдиремин. Кийинки мейманды кабыл алайын. Шарт боюнча ар бир айлампада 3төн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш бериши керек. Солтобай уулу Байгелди жана Эркинбек кызы Сайкал эки талант тең учурда билим алып Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство университетинин 4-курстун студенттери. Туура айттымбы? Азырынча угарманыбыз добуш берүүгө келе элек. Программабызды уланта берели, анда Байгелдинин аткаруусундагы жакшы чыгарманы угат экенбиз. Кандай ыр менен жооп бересиз? Угарманыбыз келип калды, кабыл алып коеюнчу, андан соң сиздин. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Эки жаш таланттын өнөрү өркүндөй берсин, иштеринде чоң-чоң ийгиликтер болсун. Жана ошондой эле мен Чаткалдан чалып жатам. Сайкал менин сиңдим болот. Ошум Сайкалга. Чаткалда сиз бизди НТСтен көрүп атасыз, э? Жок, мен түз эфир YouTube'дан көрүп атам. А сиз жашаган аймакта тартпайбы НТС телеканалы? Ооба, тартпайт. Түшүнүктүү. Рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Добушуңузду Сайкал сулууга каттадым. YouTube каналыбыздан көрүп аткан жалпы көрөрмандарга ийгилик болсун. Кандай кылалы, Байгелди? Ойгонулу. Ойгонуңузчу ошо. Муса Баятовдун «Ойгоном» деген чыгармасы. Эй, баракелде. Акылга түшсөң ойгонум, аңгемеңдин ойлонум, алдыным сенин азабың эй, айлыңда эле бергең болбогун. Капыстан чочуп эй ойгонум, кадырыңдын ойлонум, Ай жарым түндө дегдетип, эй, калкыңда эле биргең ау болбой. Ак жолугуңдай колго алган, ак жибектей нурлан айылымда сендей болсочуң, эй, анардай беттен айылымда сендей болсочуң, эй, анардай беттен нуртан. Эй, баракелде, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Анардай бетинен нур тамган дейт. Биздин Сайкал сулууга сонун чыгармасын арнап өттү. Ойлонуп эле калдык, ошондо кандай болду деп. Азаматсыз Байгелди, жакшы чыгарма болду. Азыр биз болсо кезекти угармандарга берип, добуштарды каттайлы. Аз гана убакыт калды. Тагыраагы 25 мүнөт убактыбыз бар. Бул мүнөттөрдү текке кетирбей, таланттарды жакшылап колдоп калалы. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыңар, Алмагүл. Жакшыбыз, кош келдиңиз. Мен Бишкек шаарынан чалып атам, Бурул апа. Бурул апа, майрамыңыз менен келе жаткан. Рахмат, силерди дагы 8-мартыңар менен куттуктайм. Алда эки балама ийгилик. Кызым да жакшы ырдайт экен, мен бирок добушумду балама берип коеюн. Барбы. Өркүндөй берсин таланттары. Ичиңерде ийгилик. Рахмат чоң. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиремин. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Майрамыңыз менен. Рахмат, бирге болсун. Оо, келиңиз. Жаштарга ийгилик, окууларын ийгиликти бүтүп, өнөрлөрү өркүндөп өссүн. Айтканыңыз келсин. Эми Алмагүл, экөөнү тең берип койбойсуңбу? Экөө тең бир группада окуйт экен. Пожалуйста. Эмне болуп кетти сизге? Экөөнү тең берим берип кетти. Атым Калиса, Бишкектен чалат. Макул. Калиса эже, майрамыңыз келип атпайбы кантип жок дейм анан, э? Рахмат. Рахмат сизге, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиремин. Бир бетиң өпсөң, бир бетиң калат болду. Ошондуктан эки талантты тең колдоп коелучу дейт. Добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мага кечиңиз менен кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр жакшысыздарбы? Жакшыбыз, атыңыз ким? Эки талантка ийгилик каалайбыз. Бишкектен чалып атабыз. Байгелди инибизге добуш берип коет элек. Атыңыз ким эле? Жээнбек. Жээнбек. Таластан чалдыңызбы? Таластан. Бар шакирттер, агайлар болуп отурабыз. Бар болуңуз, азаматсыз. Чоң рахмат. Аттап койдук сиздин добушуңузду, ыраазычылык билдиребиз. Программа узуланат, анда ырдоо кезеги кайрадан Сайкал сулуудан. Анардай бетиң кызарган деп сонун бир жакшы саптар бар, керемет ырды. Гитара менен. Албетте. Сүйүүнүн керемети. Менин да жаным өз бактым үчүн күрөшкөнгө толук акым бар, түшүнчү түшүн. Оймоктой болгон эридиңден сенин өңүмдө эмес, күндүзү түшүмдө өптүм. Экөөбүз адеп таанышканда сүрдөп, жада калса жаным сурабаптырмын атың ким деп. Сүйүүнүн керемети. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жаңы окуу жайга келгенде атымды сурабай калыптырмын. Ошол кездерде эстеп, ырдап берейинчи. Көрсө, ал сүйүү турбайбы, сүйүүнүн керемети турбайбы деди окшойт. Биздин Эркинбек кызы Сайкалдын аткаруусунда жакшы чыгарма. Селкинчек долбоору уланат, ардактуу угармандар. Бизде болсо байланышта мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы, атым Азамат, Бишкектен чалып атам, Ынтымак конушунан. Эде, шашпаңыз. Кечирип калыптыр, ооба. Кубалаган жокпу эч ким? Жок, ушу толкунданып атам да бир аз, биринчи жолу чыгып атам да. Анан ушу ушунчалык ыраазы болом да ушу, анткени ушунчалык берилип көрөбүз ушу эменичи, НТС каналды. Сиздин алып барганыңыз, ушул сөз байлыгыңыз ушунчалык, баягы ушундай нукуралык улуттук сезимдер ойгонот да сиздин сөздөрүңүздү уккандачы. Ушундай бир, мындай бир адабият менен ушундай ыраазы болобуз да, ушунчалык ыраазычылык. Чоң рахмат. Ооба, добушумду эме карындашыбызга берейин, эми бала эме болбосун, эми эркекпиз да ошо. Рахмат. Жигиттик кыласыз, ыраазычылык билдиребиз сизге. Жигиттер ар дайым айымдарды колдоп келген. Анан сиз кантип салтты бузасыз, э? Добушуңузду каттап койдум, рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдук Сайкал сулууга. 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алмагүл, саламатпы? Кош келдиңиз, кандайсыз, Жамиля апам? Жакшымын, Жамиля апаң, Жамиля апаң. Тааныдык. Кандай, келе жаткан майрамың менен. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Рахмат. Мен мореке балама добуш берейин, эми үнү жакшы экен. Кызымдын болсо ийгилик болсун кызыма. Анан ай балам, могу Алмагүлдүн маңдайына келген ырчылардын баары күлүп жайнап, тамашалап, элдин баарын күлдүрүп, качкыртып кетишет. Кабагыңды ачып, жаркылдап жайнап тамашалап отурбайсыңбы? Мүмкүнчүлүк берип атканда, э? Ооба да, рахмат сизге, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду каттап койдук. Азыркы жаштардын сүйлөшкөндөрү да бар да. Эмнесин айтасыз, Жамиля апа? Булар жаштайында эле, 17 жашында эле сүйлөшкөндөрдү таап алат. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алло. Саламатсыңарбы? Кутман кечиңиз менен. Рахмат. Экөө тең жакшы атат, бала да, кыз да жакшы атат. Мен ушу кызыма добуш берип коеюн, ушу кызымдын майрамы келе атат күнү. Атыңыз ким эле? Атым Сапарбек. Сапарбек, Жалал Абад областынын Таштак айылынан чалып атам. НТС телеканалынан көрүп атасыз, э? Көрүп отурам. Рахмат, бар болуңуз, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирели, добушуңузду каттап койдук. Ардактуу угармандар, кайдан байланыштыңыз, анан көрүп жатасызбы же радиодон угуп атасызбы, толук маалымат айтып коюңуз. Себеби дегенде айрым жерлерде НТС телеканалы тартпай жатат деген кабарларды угуп атабыз, бирок так маалыматыбыз жок болуп атат. Ошондуктан биз билгибиз керек, билишибиз керек кайсыл жерде НТС телеканалы тартпай атканын. Тартпай жаткан болсо, техникалык жетекчилер сиздердин сурооңуздар боюнча кайрадан оңдоп, түзөп, ошол сиз күтүп жаткан селкинчек долбоорун көрсөтүп бергенге даяр. Ошондуктан сөзсүз байланышка чыгып атканда мен НТС телеканалын көрүп жатам же болбосо тартпай жатат, көрсөтпөй жатат, биз YouTube'дан көрүп атабыз же радиодон угуп атабыз деп маалымат айтып турушуңуздар керек болот. Бизге чоң жардам берген болосуз, сиздерден кичинекей суранычыбыз бар, андыктан сөзсүз кабарлап туруңуздар. Уланталанда кезек эми биздин Байгелдиде. Байгелди, кандай ыр менен улантасыз? Экөөбүз адеп таанышканда сүрдөп деп атабы? Сүрдөдүм дейт. Ана атың ким экенин унутуп калыптырмын деди. Мен атымдын ким экенин унутуп калыптырмын. Ошол кезде жаңы таанышкан. Азыр эсинде эле болуш керек. Азыр күнү түнү эстейт да, э? Мен азыр TikTok'то деле, YouTube'да деле каяка кирсең эле бир топтомпук сакалчан байкелер жүрөт го, постоянно. Хит болуп атат Жакс деген. Ошону себелеп деген арат. Айбай. Кантип себелетесе угал, э? Аралашып апапа күлгө, алган сайын мени сүрөп, коштоп ырдап гитара күзү, алган сайын мени күйдүрөп. Сенин элесиң, сенин. Экенсиң. Сезимиме кол салып, ай, алдап кетесиң. Ырда кетар күнүңдү, ой, ырда сүйүүңдү. Сезимиме кол салып, ай, алдап кетесиң. Сен төлөп, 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 төлөп сүйүүмдү, а жамгыр сөөлөп, сөөлөп, сөөлөп сезим күчөттү. Дагы бир күн өттү, сенсиз жок түн өттү, сагынтып жүдөттү. Сен төлөп, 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 төлөп сүйүүмдү, а жамгыр сөөлөп, сөөлөп сезим күчөттү. Дагы бир күн өттү, сенсиз жок түн өттү, сагынтып жүдөттү. Арманым менин аппак деңиздей, уктуруп койчу мага бир жолу. Ачуулукка сен мени жеткизбей, көңүл бөлчү мага бир жолу. Сенин элесиң, сенин элесиң. Сезимиме кол салып, ай, алдап кетесиң. Ырда кетар күнүңдү, ой, ырда сүйүүңдү. Сезимиме кол салып, ай, алдап кетесиң. Сен төлөп, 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 төлөп сүйүүмдү, а жамгыр сөөлөп, сөөлөп, сөөлөп сезим күчөттү. Дагы бир күн өттү, сенсиз жок түн өттү, жүдөттү. Сен төлөп, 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 төлөп сүйүүмдү, а жамгыр сөөлөп, сөөлөп, сөөлөп сезим күчөттү. Дагы бир күн өттү, сенсиз жок түн өттү, сагынтып жүдөттү. Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Солтабай уулу Байгелдин аткаруусунда дал ушундай жакшы чыгарма. Ардактуу угармандар, программабызды улантабыз. Аз гана убакыт калган, эсиңизге салайын. Эки талантты колдойм десеңиз, 57 77 98 сандары кызматта. Саламатсызбы? Алмагүл, кандай менен? Рахмат, сизди да куттуктайбыз. Кандайсыз? Мен добушумду мореки таластык жигитке берип коеюнчу, бирок таластык жигиттерге окшобой атат такыр. Каяка окшошот анан? Биздин Чүйгө же Нарынга окшошот атат окшойт. Себеби? Мен Бишкектен, Дамир эжең. Дамир эже, чоң рахмат. Бар болуңуз. Таластыктар кандай болот болду экен? Ушундай эле болсо керек менимче, Жигиттердин баары эле окшош да. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло. Алмагүл. Оо, келиңиз. Кутманды кечиңер менен. Рахмат, кош келдиңиз. Келе жаткан 8-март майрамыңар менен куттар. Чоң рахмат. Ден соолугуңар чың, өмүрүңөр узун болсун. Рахмат. Силердин передачаны такай тынбай көрөбүз. Мен Чоң Таш айылынан, атым Жаныбек, добушум кыска. Бизди НТСтен көрүп атасыз, э? Мен НТСтен көрүп атам. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирем. Каттап койдум. Сайкал сулууга сиздин 57 77 98 дал ушул сандарды терген дагы бир угарманыбызды каттап коюп, андан соң Сайкалдын аткаруусунда жакшы ырга кезек беребиз. Саламатсызбы? Саламатчылык, Жалал-Абад областы, Аскар Али. Аскар Али ага, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Мен телевизордон көрүп, азыр эми бул жагда радиодон угуп атамын. Бүгүн көрсөтүп атат, кечээ көрсөтпөй калды эле да. Рахмат аныңа. Ишиңерге ийгилик, ырчылар ырлары өркүндөй берсин, окууларына ийгилик каалайм. Бир кызым дагы 8-март майрамы менен мен бажы кызга Сайкалга, э? Ооба. Рахмат. Ишиңерге ийгилик каалайм. Сизге да ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз. Ыраазычылык айтам. Добушуңузду каттап койдум Эркимек кызы Сайкалга. Кайрадан ырдоо кезеги сизде. Келиңиз, Сайкал, жигиттин дал ушундай жакшы ырына кандай жооп бересиз? Эзилип бүттүм. Э да? Силердин ырларыңар бүгүн бир өзгөчө экен го, чиркиндики, э. Агарып аткан таң элеңсиң, жашоодон тапкан багым элеңсиң. Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, эзилип өттүм, ай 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 ай, эзилип бүттүм, алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым, азыр? Сагындым өзүңдү, гүлүм, ай ай ай, эзилип бүттүм, алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым, азыр? Сагындым өзүңдү, гүлүм. Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, сени соготкон менин жүрөгүм. Үмүтүн шамын өчүрүп, баарын кыйнадың жанды, ай ай ай, эзилип бүттүм, алтыным, өзүңдү күттүм. Кайдасың, асылым, азыр? Сагындым өзүңдү, гүлүм, сагындым өзүңдү, гүлүм. Баракелди, кол чабуулар сизге. Бүгүн Байгелдиге Сайкал жоолук салып, гүлгө окшоштуруп эле айтор. Гүлгө деле окшобойт, карап коем, кандай гүлгө окшоштуруп атат, кызыл окшобосо. Кара торусунан келген кандай гүлдөр бар деп ойлонуп атпаймынбы. Тамаша, ардактуу армандар, азыр биз соңку үч угарманды каттайлы, андан соң программабызды жыйынтыктайбыз. Убакыт саат өзүнүн соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Келген таланттарга добуш берүү жетишпей калгандар болсо, анда Инстаграм баракчабыздан кат узатсаңыз болот жана байланышка чыгыңыз. Азыр үч соңку бактылуу угарманыбызды каттайбыз. Саламатсызбы? Саламат. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы. Майрамыңыз менен куттуктайбыз. Ой, рахмат, кызым. Могу кызга берет элем. Кызга бересиз, э? Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз. 57 77 98 0312 бул шаарыбыздын коду. Байланышка чыгып жатканда үн алгысын алганын азайтып албасаңыз, сизге жана бизге тоскоолдук жаратышы толук мүмкүн. Дагы эки угарманда мүмкүнчүлүк бар добуш берүүгө келген. Андыктан байланышыңыз, Байгелдини колдойсузбу же Сайкалга добуш бересизби? Ал сиздин тандооңуз. Жана Санжара радиосунун Инстаграм баракчасынан дагы добуш бериңиз. Саламатсызбы? Кубандык кечиң. Рахмат, бирге болсун келиңиз. Дагы эле жааматыңарга салам. Чоң рахмат. Алмаз байкем шаардан. О, Алмаз байкем, кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Балдар келип, экөө чогуу окуйт экен. Сайкалдын үнү жакшы экен садагам. Аман бол. Өзүң үчүн гитара четкениң үчүн эле да. Добушум ушу Сайкалга. Алтыным, аман бол. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз байланышкан үчүн. Добушуңузду Сайкалга узатып койдум. Азыр кийинки бактылуу угарманыбызды каттайлы. Тагыраак бул күнүн эсебинен байланышкан соңку угарманыбыз. Кутман кечиңиз менен. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, апа, майрамыңыз кут болсун келе жаткан. Келе жаткан майрамыңыздар менен. Рахмат, сизди дагы куттуктайбыз. Бул эки жашка ден соолук, куларында ийгилик болсун, аман болушсун, ден соолуктары чың болсун. Бул добушумду уулума берип коеюн. Менин атым Бүкен, Кочкордон чалып атам. Бүкен эжеке, НТСтен көрүп атасыз, э? Ооба. Бар болуңуз. Кочкор мекенсине Салам, узатабыз. Добушуңузду каттап койдум, байланышып калсаңыз, мындан ары үн алыңыздын, сыналыңыздын үнүн азайтып алыңыз, себеби жаңырып атат, биз күтүп калып атабыз бир азга. Ардактуу угармандар, бүгүн «Селкинчек» долбоору элдик таланттардын тандоо турунун 21-айлампасынын соңку мүнөттөрүнө келип жеттик. 21-айлампада сиздердин көңүлүңүздөрдү алган Солтобай уулу Байгелди жана Эркинбек кызы Сайкал болду. Эки талант «Селкинчек» долбоорунда алгачкы ирет олтурганын эсиңизге салыңыз жана байланышка чыга албай калгандар биздин Инстаграм баракчабыз аркылуу добуш берсеңиздер болот. Ооба, тандоо турда ар кандай репертуарда ырларды ырдай берсеңиздер болот, бирок кийинки турларда бир аз татаалдашат ар кайсы автордун аткаруусунда. Анан баягы музыкалык тил менен алганда, татаалдыгына жараша бөлүнгөн ыргагы шаңдуу, орточо же болбосо минор, мажор, айтор бөлөбүз. Ошондой репертуар тандалышы керек. Анан, албетте, сөзү дагы, обону дагы укулуктуу болуш керек, себеби бизди угуп жаткан угармандар жана көрүп жаткан угармандар жөн эле баягы ырды угуп эле тим болбостон, андан ырахат алып, ушундай бир эргүү алып эс алса, биз максатыбызга жеткен болобуз. Ушул нерсени эсиңиздерден чыгарбаңыздар. А сиздер жана айрым ырдаган ырларыңыздарды балким башка каналга барганда же башка жака барганда же отурушта ошол эле эзилип бүттүм, ошол эле чыгармаларды, ошондой жерлерде ырдасаңар, тагыраак жакшы болот. Бул «Санжара» радиосу, бул улуттук өзүнчө бир фольклордун бир чоң дүйнөсү да. Ошондуктан сиздерге эскертүү катары айткым келет: репертуар тандоодо өтө кылдаттык менен мамиле жасаңыздар. Биздин «Санжара» радиосунда жаңырган ырлар дагы мына ошондой тартипте кабыл алынат. Эстрада багытындагы «Сүйүп калдым», «Жеткине калдым», «Сагынып кеттим», «Азыр эле бара калам», «Телефон чала калчы» деген ырлар, тилекке каршы, кабыл алынбайт. Андай ырларды алган башка радиолор бар дегендей. Биздин формат эң башкысы ошол улуттун уңгусу болгон, түпкүлүгүндө бир сонун бир нукуралуулук жаткан, сөздөрү бир керемет болгон өзгөчө ырларды тандап, элге ошол ырларды менен сугаруу. Биз кылбасак, башка ким кылат, туурабы? Андыктан сиздердин жардамыңыздар керек болот мындай учурда. Жандуу ырдап жатканда дагы эл сагынган, эл күткөн элдик чыгармаларды көбүн эсе аткарганга аракет жасаңыздар. Эми мен айтпайм такыр эле ошол элдик ырлар ырдалсын деп. Анын ичинде, азыркы чыгып аткан ырлардын ичинде дагы жакшы, сөзү дагы обондотуп келген керемет обондор бар. Андыктан репертуар тандоодо кылдаттык мамиле кылалы. Кийинки айлампаларда келип кала турган болсоңуздар. Жыйынтык кандай болду деп күтүп жаткан болсоңуздар, Солтобай уулу Байгелди угармандардын добушу менен өзүнүн чөнтөгүнө бүгүн 16 упайга ээ болду. Кол чабуулар. Ал эми Эркинбек кызы Сайкал угармандардын добушу менен бүгүн 18 упай топтоп, жеңүүчү аталды. Кол чабуулар. Мунун баары өзгөртүп салыш сиздин колдо. Кыздардын упайы өзүнчө, жигиттердин упайы өзүнчө эсептелинет. Добушка жараша ар бир күнгө келген таланттар, мен сиздерге айтып коеюн, 17, 16 жаштан жогору 30 жашка чейинкилердин жыйынтыгы бир чыгат, 30 жаштан 70 жашка чейинкилердин жыйынтыгы бир чыгарат. Ошондуктан баарын аралаштырбайбыз. Ушул Байгелди теңдеш жигиттердин арасында Байгелди сизге жаккан болсо, колдоп коюңуз, Инстаграм баракчабыздан добуштарды узатыңыз. Сайкал курактуу келип жаткан учурда билим алып аткан 17 жаштан 30 жашка чейинки айымдардын арасында чын эле Сайкалды жакшы ырдайт деп баалаган болсоңуз, анда добуштарын көбөйтүп, биздин Инстаграм баракчадан добуш берсеңиздер болот. Рахмат сиздерге. Эркин микрофон узатайын. Атайзым, мындан ары дагы өркүндөп өсө бергиле. Сайкал. Эркин микрофон. Ушинтип чакырып, бизди чакырганыңыздарга рахмат. Жактыбы эфир? Ооба. Мындан ары буюрса, кийинкисинде жакшылап даярданып келгенге аракет кылабыз. Бул биринчиси болду. Биз аябай, мен аябай сүрдөдүм. Буюрса, баары жакшы болот. Мындан ары көп көп келип туруңуз, сүрдөбөңүз. Келиңиз, Байгелди. Менден дагы чоң рахмат сиздерге бир жолу чакырып койгонуңуздар үчүн. Мен деле өзү деле келатып деле Сайкалдан утулам го деп ойлоп келаткам. Анан ийгилик каалайм. Сиздердин передачаңыздарга ийгилик каалайм. Сайкал, Алмагүл, өзү келаткан 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Оорубаңыздар эч качан. Жалпы Кыргызстандагы аял заты эч качан. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.